Мен негиз үйдө жаткан адам. Мына шапка калын, бас биттеп барады, сонун мен жохоло шапкалай шамал акча табайын деп чыксам, мына үйгө жанобойдан көршүлөр көшүп келген экен, сол тур. Ага, калан сыртында досум үйүнө барып кайтсак калай болот дейт. Мен отур дедим. Сонун кетирик. Ага, досум үйүнө 2 күндө бир катынап турсак калай келсе аламыз дейт. Сонун мына досум үйүнө 2 күндө бир смен менен катнайм ба деп коём жа. Эмне истейсиң досум үйүнө 2 күндө бир деп? Досум инди ухан өстүрөт, үйдүкү таттуу го, үйдүкү жаксы по-любому дейт. Инди уха деген эмне болду десем, индик го братан, индик дейт. Акең осуң индик деген тавык, күркө тавык деген көрсү Ванянын үйүндө толуп турган жок па дедим да. Курсунчу акчасын алсам болду эмес па? 2 күндө бир келип турсак, 2000га келсе аламыз эним деп атырам. Хорошо деп үйүнө келдик досунун. Кирип чыкты. Өлөксө кусаган бирөө майк менен бүтүп деп чыгарып салат. Сонун мен отурдум да кеттик братан дейт. Мен жа индик какта дебим. Калтада го братан жүрүбөш иш дейт ма. Накин осуң не алдык ба деп кадрим. Гайыс болот. Ага мак иш чарасы жүрүп атыр бизде усилене. Калталарыңызда не бар? Баарын чыгарыңыздар дейт. Ой айналайын мен калтамда текшерттим жок. Калтамда документ. Мына калтасында индик бар деп каракпасам жок аны кашып кетти. Орундукка жабыр кагаз сасап кетти бүктөлгөн. Сонун мен жа колуна ұстап да ага осума индик деген дейт жа. Э осу чыгар осу деп айтты го осу болуу керек дедим. 2 күндө бир келип турам осуган дебим. Ана гайшиктин көзү банка эли кемемде мүмкүн өткөн мына бизде көрүшү Ванянын үйүндө индик деген мынадан бүкүл көшөгө сол сатып атыр дедим. Сөйтсөм эндирип атыр го жа индик деген эмне экен. Еще мен ана гайшик балдарга жигиттер индик керек болсо адресин билем акеп берем деп коем го еще. Еще мен жакында удостоверение иштеткем. Сол ана гайшик балдар агана удостоверениеңиз оригинал ма точно деп тексерип в общем полный тексерин деп атыр го.